Кутмандуу күнүңүздөр менен. Кыргыз тили жана окуу сабагы 4-класстар үчүн. Владимир Шлейлин атындагы орто мектеби. Кыргыздар сөздүн чебери, кыргызда көмүш кемери. Кыргыздын салтын унутпай, кыргызча салам берели. Саламатсыңарбы кымбаттуу менин окуучуларым. Бүгүнкү сабакты кыргыз тили мугалими Ботой Файзада Туратбековна алып барат. Анда эмесе алтын эреже. Сабакка даярбыз. Башкага көңүл бурбайбыз. Дептерди ачып, таза жазабыз. Өз билимибизди өркүндөтөбүз. Өз алтычалыгыбызды биз көрсөтөбүз. Анда балдар сабакка активдүү катышып, өзүбүздүн билимибизди өркүндөтөбүз. Бүгүнкү күндү дептерге жазып алгыла. Аягөөнү айынын 7-си. Менин окуу күнүм. Биздин тема менин окуу күнүм. Демек бүгүн биз бир жумадагы окуу күнүбүздү жана сабактардын жадыбалы жөнүндө билип алабыз. Диалогдорду улантып, суроолорго жооп беребиз. Сүйлөшөбүз, өз кебибизди калыптандырабыз. Кана сулуу жазууга В тыбышын жазып, жана В тыбышы катышкан сөздөрдү жазып чыгабыз. Балдар, В тыбышы көбүнчө орус тилинен алынган сөздөрдү, ал эми кыргыз тилинде В тыбышы сөздүн башында келбейт. Анда баарыбыз жазып өтсөк, биринчи көнүгүүгө көңүл бургула. Бизде кайсы сабактар болот? Кана баарыбыз сабак боюнча түзүлгөн кластерге көңүл бурабыз. Кайсы сабактар болот? Кыргыз тили, орус тили, мекен таануу, ыр, диний тарбия, сүрөт, окуу, чет тили. Балдар, күндөлүгүңөрдү ачып карагылачы. Ушул сабактар силерге таанышпы? Силер өткөнсүңөрбү? Албетте, бул сабактарды биз өтүп жүрөбүз. Силерге тааныш. Анда балдар, кийинки көнүгүүгө өтөбүз. Экинчи көнүгүү. Кайсы күнү кайсы сабактар болот? Дүйшөмбү күнү берилген. Ал эми шейшемби күнүчү? Шейшемби күнү орус тили, окуу, чет тил, ыр сабактары болот. Шаршемби күнүчү? Шаршемби күнү кыргыз тили, дене тарбия, математика, адеп сабактары болот. Балдар, күндөлүктү ачып, бейшемби күнү кайсы сабак болот, жума күнү кайсы сабак болот, өзүбүз күндөлүктөн карап салыштырабыз. Жана өз алдыбызча окуп айтып чыгабыз. Анда эмесе балдар, кийинки көнүгүү. Демек, суроолорго жооп берип, диалогду улантабыз. Сени класс жетекчиң ким? Менин класс жетекчим Гүлайым Зулумовна. Ал кайсы предметтен сабак берет? Ал орус тили, окуу, математика сабактарынан берет. А чет тили сабагынан ким берет? Чет тилинен Жибек Маматовна сабак берет. Диний тарбиядан Тимир Асанович береби? Кана ойлонуп жооп бересиз балдар. Диний тарбиядан Тимир Асанович береби? Жок. Диний тарбия сабагынан Керим агай берет. Ал эми математикаданчы? Математикадан Гүлайым Зулумовна берет. Азаматсыңар. Демек, мугалимдерди да тааныйт экенсиңер. Анда дене тарбиялык көнүгүү жасайбыз балдар. Кана балдар тууралуу, кыймыл оюн куралы. Балык болуп сүзөбүз, мамалыктай басабыз, чымчык болуп учабыз, тынч отуруп жазабыз. Кайталадык. Кана балдар тууралуу, кыймыл оюн куралы. Балык болуп сүзөбүз, мамалыктай басабыз, чымчык болуп учабыз, тынч отуруп жазабыз. Анда эмесе жазуу үчүн көнүгүү. 4-үнчү көнүгүү. Тиешелүү мүчөлөрдү коюп жазгыла. Балдар, бул көнүгүүнү өз алдынча иштейбиз. Биринчисине гана жардам берейин. Шейшемби күнү класс жетекчибиз класстык саат өтөт. Демек биз Ч мүчөсүн жана Т мүчөсүн уладык,
Калганын өзүңөр жазып чыккыла. 5-көнүгү кайсы сабакта эмне кылабыз? Балдар, кайсы сабакта эмне кылабыз? Музыка сабагы кайсы сабак? Бул ыр сабагы. Ыр сабагында биз эмне кылабыз, балдар? Ыр сабагында ырдайбыз. Ырдаш үчүн сөзсүз таланттуу болуш кажети жок экен, балдар. Ал үчүн ар бир адамдын жөндөмү бар экен. Ал эми математика сабагынан эмне кыласыңар? Кана, математика сабагынан эмне кыласыңар? Математика сабагынан эсеп чыгарасыңар, туура. Мисал иштейсиңер, туйунтмаларды иштейсиңер. Азаматтар, туура айттыңар. Ал эми кыргыз тили жана окуу сабагынанчы? Кыргыз тили окуу сабагынан кыргыз тилинде сүйлөйбүз, жазабыз, макала кап чыгармаларды окуйбуз, тексттерди окуйбуз, которобуз. Азаматтар, туура айттыңар. Ал эми сүрөт сабагындачы? Сүрөт сабагында сүрөт тартабыз. Туура, сүрөт тартасыңар. Ал эми дене тарбия сабагындачы? Дене тарбия сабагында чуркайбыз. Туура. Секиресиңер, узундукка секиресиңер, балдар. Үйгө тапшырманда 6-көнүгү 10-бет. Демек, балдар, тапшырмада эмне кыласыңар? Кроссворд боюнча табып, 4-класста кандай сабак өтүүлөрүн жазып келесиңер. Сабакка көңүл бургандарыңар үчүн чоң рахмат, балдар. Сабактарды убагында аткарып, үй тапшырмасын байланышка чыгып жөнөткүлө. Көрүшкөнчө сак саламатта калгыла.